صفة الصلاة. Namazın okulun sıfatı. يأتي قلنا بشروط الصلاة قبل أن يدخل في الصلاة. Buğa çeyin aittık, namazga girerden orada namazın şartlarını atkarış gerek. يصلي إلى سترة, السترة سنة مؤكدة. النبي صلى الله عليه وسلم daima kan yusalli ila sutra alayhi salatu vesselam. Birinciden aytabız namazga turarın alında özün aldığında bir nerse sutra boluş kerek. Sutra degen bu sünnet muakkada bolot. Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem daim namaz okuganda aldına sutra koyup namaz okuyor. Naam, an-nazar daima yakun ila mawdi'is sujud. Oş namazda okuganda daim namazın içinde bardık oşo yüzü iki göz menen sajda kıla turgan yerin karaş kerek. Naam. Yec'al ar-rijlayn ala istiqamati'l badan. Yani la yaftah ar-rijlayn ve la yadum ar-rijlayn. İki butun oşol denesinde düz денесинин менен ошондой түз туруш керек. Катуу денесин эки бутун талтайтпаш керек жана жакындатпаш керек. Я сахан усалли фин алей, ла ишкал. Я сахан усалли фин алей. Бут кийимди кийип алып намаз окуй берсе туура болуп эсептелет. Лакин фил масажид ла йадхул бин алей. Бирок эми мечитке кирип атканда бут кийим менен кирбеш керек. Наам. Юкаббир такбират аль-ихрам. Язум аль-асабиъ, хаказа яжалха мазмумата аль-асабиъ, хазу аль-удунайн ау аль-манкибайн. Эки ош кол эки колун көтөрүп Mancaların biriktirip takbirge kol götürür. Oşol kulakların de derecesine çeyin, ce iğinin derecesine çeyin. Yekul Allahu Akbar. Cana Allahu Akbar de oytad. Thumma yada hakeze vada ala sadri. Cana oşunda şeyh kursut gündü, oşol töşünü koyat kolun. Av kabz hakeze. Ce olsa kuşun karma olat. Thumma istihab lehun yekul dua al istiftah. Cana istiftah duasını namazga girgen diye duasını ağa mustahap bol, baytu mustahap bol esep diret. Thumma istaila, a'udhu billahi minash-shaytanir-racim, bismillahir-rahmanir-rahim. Cana Allah'a gayrılat, a'udhu billahi minash-shaytanir-racim deytat, annayın bismillahir-rahmanir-rahim deytat. Thumma yaqra al-fatiha. Cana bundan gin Fatiha suresini okuyut. Thumma yu'ammin, yekul amin. Annan gin amin dep aytat Fatiha'dan gin. Thumma yaqra aya fa akthar sura ma tayassar min al-Qur'an. Андан кийин бир аятты окуйт, же аяттан көбүрөөк аяттарды окуйт, же болсо Аллах жеңилдеткен кайсы бир сүрөнү окуйт. Сумма юкаббир Аллаху акбар. Андан кийин Аллаху акбар деп такбир кылат. Ва ярка. Андан кийин рукуга кетет. Ар-руку' якбад ала рукбатай. Эми рукуга кеткенде эки колу менен эки тизесин кармайт. Яжал ал-мирфак хаказа, лейсат мафния хаказа. Эми колун болсо ошо колунун чыканагын түз кылыш керек. Мындай кылып кыйшайтуу туура эмес болот. Ва ар-раас ала истиқама вахида маа ар-захр. Эми башы болсо ошол далы менен ошо бир деңгээлде түз болуп туруш керек. Якул субхана рабби аль-азим вужуба марра вахида устахаб лаху ан язид бима варад ан ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям. Жана субханаллах субхана рабби аль-азим деп айтуу бул важип, бир жолу айтуу важип болуп эсептелет. Эми мындан көбүрөөк болуп айтуу дагы мустахап болот, же болбосо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдан келген башка дубаларды айтуу. Субхана рабби аль-азим, субхана рабби аль-азим ва хамди субхун кудус раббил малаикати ва рух субханака аллахумма раббана ва бихамдик аллахумма гфирли. Almam yaqul mithl hadhihi al-adhkar al-warida an Nabi sallallahu alayhi wasallam. Jan azirle şeyh aytıp ketken dualardı bulardın barın momun aytu bu mustahap bolu esepteret. Thumma bayna ruku' al-anu mujarrad ma yabda yarfa yadi sami Allahu liman hamida. Jan oşo rukudan götörülüp baratqan uçurda oşo götörülüp atqan içinde le sami Allahu liman hamida dep aytıp. Al-an huna da istiqam yaqul rabbana wa lakal hamd. Jan tüzölüp turgandan kiyin tüs bolgondan kiyin rabbana wa lakal hamd dep aytat. Na'am. ربنا ولك الحمد واستحب له ان يزيد لرب الحمد لرب الحمد حمدا كثيرا طيبا باركا فيه жана мындан кийин роббана алейкал хамд бир айткандан кийин жана пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келген башка дубаларды азыркы шейх айтып кеткен дубаларды айтуу буга мустахап болуп эсептелет сумма яссуд ала аъза саба жана андан кийин 4 7 дене мүчөсүнө сажда кылат наам яда алядайн хаказа эки колун ушул эки кулагынын деңгээлине кылып ушундай эки колун жерге коёт. Ар-рижлайн ла буда ан такун батин асабиъ ар-рижлайн ала ал-ард. Жана ошол бутунун манжаларынын деген сөзсүз бутунун астынын деген ички жагы деген ушул жерге тийип туруш керек. Мен ал-хата ярфа ар-рижлайн. Жана каталардан ошо эки бутун көтөргөндө. Ау яза ихдахум ала ухра. Же болбосо бир бутун бир бутун үстүнө коюу. Ау яза хаказа. Же ушундай шейх көрсөткөндөй сыяктуу көрсөтүп койгон болсо. Ла буда ан туза хаказа. Сөзсүз ушу мына шейх көрсөткөндөй сыяктуу болуп ушундай туруш керек бутун. Наам, якул субхана рабби аль-аъла марра вахида вужубан. Жана важип болот субхана рабби аль-аъла деп жок дегенде бир жолу айтыл. Ва яхрум яда айди хаказа. Жана ошондой эле колун ушу шейх көрсөткөндөй сыяктуу ушу чыкырактарын жерге тийгенде алып коюу арам болот. Сумма юкаббир Аллаху акбар ва яжлис хаказа. Хази жалсат ас-салат. Жана Аллаху акбар деп көтөрүлөт дагы ушул шейх көрсөткөндөй сыяктуу ушундай намаздарды ушундай отурат. Жамиъ жалсат ас-салат аля хази хайя.
Намаздагы болгон баардык отуруштун баары ушундай сыпатталат. Илла фит ташахуд ал-ахир ас-салада канат саласия рубаия ижлис хакана. Бир гана эгерде намаз 3 ракетте турган болсо же 4 ракетте турган болсо акыркы ташахутта ушундай шай көрсөткөндөй отурат. Наам, яхрум алейхи ан ижлис хакана. Арам болот ушундай шай көрсөткөн сыяктуу отуруу. Кадалик хакана хата, ла юмкин ижлус хакана. Ошондой эле мына шай көрсөткөндө сыяктуу оң бутун түз кылбай ушунда отуруу арам болот. Туура эмес болот. Яжилис ле ташахуд ат-тахияту лиллах. Ошондой эле ат-тахиятка ушундай сыяктуу шай көрсөткөндөй көтөрүп отуруп. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Жана ошондой эле эки жагына бир гана башы менен эле салам берет эки жагына оң жагына жана сол жагына. Йокту баъдан нас юхаррик раасу ва юхаррик ядайхи ау яздриб. Каталардан бул эсептелет. Эгерде адам башын өйдө кылдый кыймылдатат же болсо колун кыймылдатат же тизесине кол менен чапкылайт. Булар каталар. Ау баъдан нас юсаллим хаказа биминкабай хата. Же болбосо салам берип атканда башы менен эле эмес, ийни менен дагы бурулуп салам берет. Наам. Баъдан интаха мин ас-сала иза канат хази мин ас-салат ал-мафруз ал-хамс يعقد الانامل بالتسبيح استغفر الله وسبحان الله هكذا بالعقد والله اعلم. Демек андан кийин парз намаздарды ушинтип намаз бүтөт. Анан эгерде парз намаз болуп бүткөн болгон болсо, аягында ошо оң кол менен манжалар менен субханаллах жана башка тасбихтерди айтылат. Аллах